Балыкчы шаарындагы сот өтөкчөлөр ишканасы таза суу менен камсыздоону жакшыртуу багытында маанилүү кадам жасады. Ассалам кайрымдуулук фондунун көмөгү менен ишкана 3 суу борборуна жаңы жана күчтүү насосторду орнотту. Ушу Ассалам фонду менен биз былтыркы жылы кайрылганбыз Ассалам фондуна. Ушу насосторду алып берүү боюнча биздин балык шаарында суунун эми калктын көбөйүп атканы, жаңы райондор түшүп аткандыгына байланыштуу деп да кошумча насос алып берүү боюнча сунуш берип суранган болчубуз. Ошону мындан 1,5 ай мурун алынып берилип, строительный районуна, Кумтөр районуна, бияка азыр биз барган жерлерге ошо 3 насосту орнотуп алдык да. Ачылыш аземине мэр Азамат Арнабек уулу шаардык кеңештин төрагасы Дастан Аманалиев жана шаар тургундары катышышты. Жаңы жабдуулардын жардамы менен эми тургундарды таза суу менен туруктуу камсыз кылуу бир топ жакшырмакчы. Барыңыздарды ушу суунун ачылышы менен куттуктайм. Барыңыздардын үйүңүздөрдө суу болуп турсун ар дайым. Балдарыңыздардын дени сак болсун. Азыркы учурда шаарыбыз социалдык экономикалык өнүгүү боюнча өнүгүп артат десек болот. Булга сөзсүз түрдө биздин өлкө башчыбыз Садыр Нуркожоевичтин, биздин өкмөт башчы Адылбек Алешовичтин, анан жергиликтүү мэрия, жергиликтүү кеңештин депутаттары менен, жергиликтүү ишкананын жетекчилери менен биргеликте ушундай биздин Ассалам фонду менен, биздин ушу араб бир туугандары менен чогуу иштерди алып келген себептен ушундай өнүгүүлөр болуп атат. Ошол себептен алдыда дагы ушундай ийгиликтер көп болсун. Азыр биздин шаарыбыз боюнча ала турган болсок, мына биздин таза суу боюнча почти 100% камсыздадык десек болот. Шаар жетекчилиги жана тургундар аталган фондго ыраазычылык билдиришип, мындай демилгелердин уланышын каалашты. Суу маселеси балыкчыда кичине көйгөйлүү болуп жүрдү. Сугат маселеси да кошулуп, элдер сугат кылган себебинен суу жетпей калып, анан биз ушу Ассалам фондуна кайрылып, алар буга чейин да көп жардамдарды берип келишкен. Бул эле бир эле балыкчы эмес, көп жерлерге ушу сууларды коюшуп, андан башка жетим жесирлерге көп жардамдарын беришкен. Кезектеги биздин суранычыбызды да булар четке какпастан ошентип биз 3 чоң насосторду сураган болчубуз. 10-чы, 12-чи, 8-чи деген. Баасы да булар өтө кымбат болот эле. Биздин ушу айтканды эки кылбастан Кудайга шүгүр, рахмат. Ушу насосторду алып берип, 3 скважинаны тең коюп, ушу строительныйга, западныйга, горсоветке чоң насосторду коюп беришти. Жаңы насостордун орнотулушу тургундардын жашоо сапатын жогорулатууга багытталган натыйжалуу кадам жана кызматташтыктын ийгиликтүү үлгүсү болуп калды.